Элмирбек Иманалиев. Замандашым. Замандашым, мен да сендей бирөөмүн. Турмуш менен алек болуп жүрөмүн. Жакшысына жадыраймын, күлөмүн, жаманына тыздый түшөт жүрөгүм. Кечээгиге эртең болсок, кечээбиз, эртеңкиге кечээ болуп кетебиз. Урпак сайын бабалардын үмүтүн билбейм, канча актай алар экенбиз. Замандашым, биздин заман кай заман? Илим менен изденүүдөн талбаган. Жетсек дагы компьютердик заманга, көп нерсе бар тушап, матап, байлаган. Мен ушуга арданам. Кайда биздин адам деген касиет? Аны бүгүн адам өзү жалмаган. Билим эмес, ракета, бомбаңар бир мүнөттө жердин бетин кандаган. Жер кордукка чыдаар экен канчалык? Жезиттердин кылыгынан чарчадык. Тынсак гана ошолорду эртерээк өздөрү эңсеп жүргөн Марска алып барып, адамдардын пейилине ылайык теңдик ооду. Терстик күчтөр чыңалып, Манас, Инжил, Куран түшкөн асманда мамоналык, марксисттик мунарык. Адамдыкты ааламдык кир саясат ажыдаардай арбап, соруп баратат. Аруулук иш болот эле, замандаш, алкымына тыгылууга жарасак. Замандашым, мен да сендей бирөөмүн. Турмуш менен алек болуп жүрөмүн. Жай учурда өлүмдү да унутуп, эстей калсам, селтеп алат жүрөгүм.